Алейкум, урматтуу Дони KG каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 19 декабрь 2025 жыл. Экранда турган ушул уйлар сатылат, туугандар, карап көрүңүздөр. Жалпы саны 27 баш. Булар швиц породасындагы, сүт багытындагы жана эт багытындагы уйлар. Булардын бооздугу 7 айдан ашкан, туугандар. 27 баш азыркы учурда Чүй облусу, Ысык Ата району, Кант шаарында карантин зонада турат. Мынакей, доставкалары болбойт, барып көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, чалып, байланышып, сурап көрүңүздөр. Булар негизи швицтер биздин тоо ташка жакшы жүрөт, өзүңүздөр билгендей. Булар Россиядан келген, ушундай болгон уйлар сатууга чыкты. Алдыда жеп ичип жатканын дагы көрөсүздөр. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Булардын бааларын 330 000 сомдон 370 000 сомго чейин сурап жатат ээси ар бирин. Ал жагын сүйлөшүңүздөр, чалып, байланышып, кайсы жаккан болсо, бааларын келишип сураңыздар. Барып көрөм дегендерге Чүй облусу, Ысык Ата району, Кант шаарында карантинде турат. Мынакей, жеп ичкендерин көрүп атасыздар, туугандар. Жештери жакшы экен. Ушундай болгон швицтер чыкты сатууга. Балким, ушундайлардан издеген бир туугандар болсо, барып алсаңыздар болот. Булар жаштары 3 жаш, 4 жаш уйлар экен. Дагы бир ирет айта кетели, Россиядан келген швицтер булар, туугандар. Азыркы учурда Кантта турат, кечээ келип түшкөн. Орусияга заказ берем же алдыртам дегенден көрө, мына, барып көрсөңүздөр болот. Даяр, ушул өзүбүздүн Кантта турат. Келиңиздер, эгер алам дегендер болсо, номерлерине чалыңыздар байкеге, баалашып, сүйлөшүп, келишип сураңыздар. Биз бербеген суроолорду берип алсаңыздар болот. Ушундай болгон уйлар чыкты, 27 баш жалпы саны. Бизге видеону жиберди, мына, биз сиздерге коюп бердик, туугандар, көрүңүздөр. Оор келбесе, видеого лайк басканды, каналга катталганды унутпаңыздар.